Карзу рибауий, сүткорлук. Акча берип, үстүнө пайыз акча аласың, сүткорлук кыласың, процент аласың. Бул баягы шариаттагы харам ушул, процент ушул. Курани Каримде Аллах Субханала Таала айтат, кафирлар айтат: «Иннамал байу мислу риба». Куранда Аллах айтат: «Ахаллаллахул бай ва харрама риба». Соода халал, неме, рыба харам деген ушул. Бирөөгө карыз бересиң, карыз бергенден максат үстүнө пайда көрүү болот, түшүнүңөрбү? 100 000 бердиң, үстүнө 110 000 кылып кайтарасың дедиң. Бир айдан кийин, 2 айдан кийин эме 110 000 кылып, 10 000 сом кошуп бересиң дедиң. Мына ушул карыз рибауий, сүткорлук болгон нерсе, бул харам. Кээде ошол пайда көрүү нак болот, мисалы, акча бердиң, үстүнө акча алып атасың. Кээде пайда көрүү манфаат болот, акча албайсың, бирок андан бир нерсеси пайдаланасың. Мисалы, 100 000 акча бердиң, бергенден кийин ага айттың: «Мен бир ай сенин машинеңди минип турам», — дедиң. Сага пайда берип атам, 100 000 берип атам карыз, бирок бир ай эмне кылам, сенин унааңды, машинеңди минип турайын деди. Же болбосо бир ай сенин үйүңдө жашап турам деди. Булар дагы рыба, бул дагы сүткорлук. Кулли карзин жаран нафан фахува риба. Кулли карзин жаран нафан фахува риба. Ар бир карыз, ал манфаат алып келсе, пайда алып келсе, ал рыба болот, ал сүткорлук болот. Ошондуктан адамдар көбү түшүнөт, баягы акча берип, үстүгө пайыз алганда харам дейт, бирок манфаатты харам деп түшүнбөйт да. Андай эмес. Үстүнө акча алсаң харам болгондой эле, ошо акча бергенден кийин анын бир мүлкүнөн бир пайда көрсөң, ал дагы рыбага кирет, ал дагы харам. Куллу карзин жарра нафан фахува риба. Демек, экинчиси эмне болду? Карз рибауий. Карыз бересиң дагы, үстүнө пайыз аласың. Бул дагы шариятта харам кылган нажайыз карыз.